Мыйзамсыз акча алып жаткан жеринен уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалды. УКМК тарабынан өзгөчө өлчөмдө пара талап кылуу фактысы боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Опузалап талап кылуу беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Кармалган адам кыргызстандык жарандык күч колдонуу жолу менен коркутуп 2 миллион сом Опузалап талап кылганы аныкталды. Шектүү УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары улантылып жатат.